айтсаңыз, жанагы өкмөттөр аралык келишимдин негизинде, Германия менен Кыргызстандын ортосундагы келишимдин негизинде түндүккө анан түштүккө деген ошол тамеки ферментациялоо завод курулмак болчу да. Анан деген негедир курулбай калды дагы. Анан мен эсимде бар, ошондо жана Ремсма Кыргызстан деп түзүлгөн компанияга барганбыз, анан Акаев аны ачкан, анан жанагындай тамекилер тизилип келип атканын тартканбыз, бирок деген негедир чоң залы мындай бошураак болчу дагы, анан жанагындай аппаратуралар, немелер, техникалар бир азыраак болчу да. Анан ошондой жаңы башталып атканда ушундай болуш керек. Азыртан жаңы башталып атат да, азыр аз да. Анан кийин көбөйөт да барган сайын деп биз тартып алып туруп, анан кийин Кыргызстанга жар салганбыз да, мына тамеки ферментациялоочу завод ачылды депчи. Көрсө, негедир ушул Ремство барган сайын эле жоголуп кетти дагы. Анан кийин деген Кыргызстанга контрабанда жолу менен келген тамекилердин саны көбөйүп кетти дагы. Түштүктө жанагы чоң завод ачылбай калды, курулбай калды. Себеби дегенде түштүктө көбүнчөсү тамеки менен алектенет эмеспи? Айылдарда өзгөчө Ноокат району. Ушул тамеки боюнча мен иликтөө жүргүзүп баштаганда, мен аябай кысып баштаганда, депутат кезинде 2005-ке чейин көп нерсесин билем. Бул боюнча эң сиз айтып аткан контрабанда боюнча чын эле ошондой болгон. Ремсма Кыргызстан журналисттер айткандай, бийлик айткандай, Кыргыз тамекиси айткандай, завод негизи бар беле. Завод баягы келишимдегидей элге жарыялагандай завод жок болчу. Эч кандай завод жок болчу, Ремсма Кыргызстан деген. Байкасаңар, интернет булактарынан бардык жерден карасаңар, жö сүрөтү жок ичте, жö видеолор жок. Эгерде чын эле ошондой завод болсо, мактанмак. Цехтерин көргөзмөк, карагылачы, биз реклама жүрмөк. Тим эле реклама кылмак да. Бирок бир упаковочный эле цех бар болчу буларда. Бир эле упаковочный цех. Если карасак, буларды негизги эң биринчи келишим Жумагулов кол койгон. Жумагулов бул Союздун эң акыркы премьери болчу. Бул эң баягы коммунисттердин эң акыркысы болчу. Коммунист деп айткан болбойт а кишини. Бул большевик болчу. Ол чын эле Кыргызстанга жакшынакай кылып келишим түзүп кеткен. Анан кийин жанагы Акаев деген неменин окуучулар келгенден кийин Кудай уруп буларга балянын баары ошондо башталды. 2000-жылы башталды да. Эң чоң контрабандист менин оюмча бул Акаевдин өзү. Акаевдин өзү бар ушунчалык зыян келтирди ушул эме менен. Анан карап турсаң, ошол негизги келишимдин эң негизги максаты эмнеде? Башынан бул примерно бир 10-12 миллиард штук сигарет чыгарыш керек эле. Анан кийин дыйкандардан тамеки алыш керек. Анан кийин Кыргызстанга налог төлөш керек. Бул үч негизги нерсе. Башынан Кыргызстандын үлүшү 67% болчу. Ремсма Кыргызстан биз 2 завод курабыз Бишкектен, анан Ошто. Оштого бир түштүккө бир 50 миллион долларлык, анан Бишкекке бир 60 миллион долларга түзөбүз деп. Анан кийин мамлекет аларга 10 жылдык эксклюзивный право, биринчи 5 жыл, анан кийин 10 жылга узартып берип, эксклюзивный право берип атат. Алар силерден башка эч ким сигарет чыгарбайт Кыргызстанда деп. Анан кийин налогтон бошотуп атат 10 жылга. Мындай шартты менин оюмча башка эч кимге биздин тарыхта түзүлгөн эмес. Бул жалгыз ушуларга. Эми карасаңар, завод 3,5-4 миллиард сигареттен чыгарып аттык деди. Анысы да калп. Негизи аябай көп эле чыгарды. Экесе көп чыгарса десек болот. Ошондой крышасы, Акаев крышасы болсо, негизи бардыгы буларга эле деп алдынан чуркап жүрүп, премьер-министрлери ошол Ремсманын генеральный директоруна колуна суу куюп жүрсө, демеле баары официант болду да буларгачы. Кудай болуп калышты булар. Мына 2002-жылы баягы 2002-жылы баягы 2001-2000 жылдары дыйкандар бир
30 миң, 24 миң тонна тамеки өстүрдү. Неге? 2000 жылы Акаев завод ачылып атат. Өстүргүлө десеп, элдер Акаевке ишенип өстүрүп алган. Анан кийин булар кашайып 25 сомдон 30 сомдон алып туруп алышты. Андан кийин азайып, ошондо баягы түшүм сарайларында калып калышкан, сатылынбай. Анан 2002 жылы болгону 3000 тонна эле сатышкан. 6000 тонна өндүрүп, 3000 тонна сатылды. Элден сатып алынды да. Ошол өзү кыргыз тамекисинин берген эле статистика менен 2000 тоннасы сыртка чыгып кеткен. Ошол эле Ренсма Кыргызстан 3,5 миллиард сигарет чыгардык деп атат. 3,5 миллиард сигаретке примерно 17 000 тонна тамеки керек. Суроо жаралат. Силер болгону 1000 тонна эле алгансыңар. 15-16 000 тонна тамекини каяктан алдыңар? Жооп үстүндө эле турат. Булар бизден тамекини, бир болбогон тамекини эле алчы, калп элечи. Негизи булар даяр сигареттерди штучно кылып, упаковкасы жок, контрабанда кылып эле, булар официальный келишим менен Кыргызстанга алып келчү эле. Анын арасынан премиум сигареттер да бар. Бирден бир эле упаковочный цех бар болчу. Ошо упаковочный цехтен коробкага, пачкаларга салып Кыргызстанга сатчу. Какой-то часть, бир 30-40% булар Афганистанга алып кеттик деп, Афганистанга булар жанагы Тажикстандын таможнясы менен келишим түзүп алып, жөн эле накладнолорго печатьтерди коюп, ал Афганистанга кетпей эле Кыргызстанда калып калчу. Эч налог төлөнбөй. Сатылган акча кайра эле өзүнө пайдасы. 1 тиын налог төлөбөй, 100% пайда. Эми ошол убактагы премьер-министрлер, налоговый инспекция бардыгы туруп алып, көргөн жокпуз, билген жокпуз деген бул уят эле иш. Баары билди, бардыгы пайдасын көрүштү. Булардын эле ушул эмес менен 3,5 миллиард долларга чейин Кыргызстан чыгым алып келди. Ошонун арасынан бир эле тамеки өстүргөндөргө эле ошол маалда баягы тамеки өстүргөндөрдөн баягы бир 25-30 сомдон алып жүрүштү. Негизги башында булар келишим түзгөндө 100 сомдон ала тургандай болчу. Эмне үчүн дегенде, эгерде 1 кило тамекиден 500 сомдук сигарет чыгат. 1 килодан примерно бир 10 пачка сигарет чыгарат. 500 сом. Ошонун 500 сомдон 100 сому бул 20%. Бул нормально, сырьёго кете турган 20% бул жакшы. Ошо 100 сомду да берген жок булар. Ошо 100 сомун кошо жеп, анан кийин 400 000 Союздун убагында 400 000ге жакын дыйкандар тамеки өстүрчү. 70 000 тоннага чыккан Союздун убагында. Союздун маалында 70 000 тонна тамеки өстүрчү. Кийин 40-ка түшүп калды. Бүгүн 500 тонна. 14 000% түшүп кетти. Мынакей. Башынан Акаевдин убагында, Бакиевдин убагында тамеки отурусу полный талкаланды. Такыр талкаланды. Бул эң негизгиси, биринчиден биз ойлойбуз, биз Афган партиясы, эгерде бизге эл ушундай мандатты берсе, силердин айтканыңар туура, тамеки отурусун талкалап тур, изилдеш керек, иликтөө кылыш керек десеңер, анда эгерде бизге добуш берип, биз ишеним көрсөтсө, парламентке келип, иликтөөнү аягына чейин чыгабыз, фамилиялар аталат, эми анысы деле билинип турат. Бул Акаев башында турган, мен оюмча бул транснациональный ОПГ түзүлгөн. Анын арасында анан кийин кээ бирөөлөр айтат, эми убакыт өтүп кетти, срок давности. Жок. Эгерде сен башка мамлекеттин
мекемесіне ошонун кызыкчылыгына иштесең, башка мамлекет үчүн иштесең, өз элиңе зыян алып келсең, бул чыккынчылык деген болот. Бул чыккынчылык. Бул берене менен эч кандай срок давности деген жок. Экинчиден, сен мамлекетти узурпация кылдың. Сен өкмөттүн ишине кийлигиштиң. Өкмөттү койдуң. Демек, бардыгыңар силер өкмөт мүчөсү болосуңбу, министр болосуңбу, налоговый инспекциянын начальниги болосуңбу, таможнянын начальниги болосуңбу, бардыгы жооп бериш керек. Биринчиден, эмне үчүн? Эң негизги маселе кайсы жерде турат? Эң биринчи келишим 10 январда 98 жылы мамлекет өкмөт чыгарган 18 номер 18 Жумагулов кол койгон бир келишим бар. Ошол келишим бул келишим менен булар жанагыл Рейнсма Кыргызстан менен Кыргызстан мекеси экөөнүн ортосунда келишимди бекитишет. Бекиткенде өкмөт бекитип, анан жогорку кеңешке, анда эки палата эмес беле, эки палатадан бул бекитишет. Бул негизги бул соглашение мыйзам дайлы болуп калды да. Эми бекиткенден кийин бул мыйзам баары аткарыш керек болчу. Андан кийин 3-4 бул келишимге өзгөртүү киргизет. 67% Кыргызстандын үлүшү 67% дегенди алып салат. 5 жыл эксклюзивный право деген бар болчу, аны 10 жылга узартат. Ош түштүктө 50 миллион долларга завод салынсын дегенди аны алып салат. Налогтордон бошотот. Бир нерсени унутуп коюшат. Жогорку кеңешке алып келип, мунун баарын ратификация кылыш керек болчу. Ошондо күчүнө кирет. Демек, налогтон бошоткону, эксклюзивный право бергенин баары күчүнө кирген жок. Эч ким аткарбаш керек эле. Таможняда аткарбаш керек болчу, налоговый инспекцияда. Бүгүн анча-мынча ошо жердеги начальник налоговый инспекциялар түздөн түз күнөөлүү чыгарып жергендер, бүгүн мен жакында байкап калдым, башка бир партиялардын арасында баратат. Талапкер болуп баратышат. Ошол миллиард жеген миллиардтарды бүгүн элге таратып берип атат. Таң калыштуусу. Эми менин оюмча бул мыйзам бузуу. Эгерде сен мыйзамды, күчүнө кирбеген мыйзамды аткарсаң, бул сенин проблемаң. Сен мыйзам билген жокмун деп сен жоопкерчиликтен кутула албайсың. Мыйзамды билишиң керек болчу. Эгерде ратификация болбосо, аны да мага дап келишкен. Эмне үчүн мындай болуп калган? Башында мен менен келип сүйлөшүшкөн. Мен комитеттин төрагасы болчумун. Мен сразу айткам, бул өтпөйт. Комитеттен да өткөрбөйм. Бардык ар бир депутатка кирсем да, бул өтпөйт. Деп кетип, ошондо парламентке алып келбей кайралып кетишкен. Анан кийин 4 өзгөрүү киргип атат. Негизи келишимден эчтеке калбай калды. Ошо өзгөрүүлөрдү да сиз билгенсизби? Мага алып келген да. Мага алып келгенде как биринчи официальный алып келбей, жөн эле келиш сүйлөшүшкөн да. Кыргызча. Эми ошол маалда андан мурун ратификация кылып аткан эң башындагы парламент законодательный собрание эсиңизде жокпу? Бардыгы Германияга барып конокко. Ошол убактагы депутаттар, анда 35 эмес беле законодательде. Ойсокто бирден Мерседес минип келишкен да. Ал элдин баарын эсинде. Бүгүн оппозиционербиз деген депутаттар да жакшынакай Мерседес ушунда алып келишкен. Анан кийин актанып жүрбөдү эле, биз өзүбүздүн акчага сатып келдик депчи. Ошондо Рейнсма Кыргызстандын акчасына эле баары эле алар бирден кыргыздын жигиттери келип турсуңар, мына бирден бир айгыр мингизейли деп ошондо Мерседес белек кылышкан. Белек кылышкан. Ошол үчүн менин оюмча бул аябай чоң иш. Бул биздин экономикабыздын бир болгонун бир кичинекей бөлүгү. Ошол бөлүктөн 3,5 миллиард сом, бир нече миллиард сом бул элдин акчасын жеп койгон. Дагы менин сөзүм баягы Diamond деген бир компания бар эле. Америкадан расследование жүргөн.
ошол расследование жүргөндө мен азыр унутуп атам, Америкадагы иликтөө жүргүзгөн бир комиссия сыяктуу бир официалдуу эме бар. Ошолор булар Американын компаниясы болгондон кийин изилдөө жүргүзгөн да. Анан ошол тиги жүргүзгөндө булар келишим түзүп, биз мойнубузга алабыз күнөөбүздү деп Кыргызстанда эсимде жок 3 миллион 400 миң доллар пара бергенбиз деп мойындорун алышкан. Ошондо списокте түштүктүн 4 акими жүрөт, губернатору жүрөт, министрлер жүрөт. Ошолордун баарына ал 3 миллион 400 миң доллар бул элдин акчасы. Демек ошол 3 миллион 400 миңге бааны түшүшкөн. Ошону бул эмнеге берген бул акчанычы? Элден тамекини сатып алганга уруксат бергенге. Элге калп айтып, биз баардык аракет кылып атабыз, силерге тиги башка компаниялар алып келип тамекиңерди сатып алганга шарт түзүп атабыз деп. Жок, киргизбечи. Башка компанияларды киргизбей, ошолорго тоскоолдук түзүп, баанычы 70 менен 100 сомдун тегерегиндеги акча менен алмак. Жалаң ошонун кесепетинен тамеки отурусу өлдү. Мен оюмча, биз мунун изилдеп, эл аралык сотко кайрылып, прокуратурага кайрылып, Америка болобу, Европадагы муну изилдеш керек. Кыргызстандын колу кыска, аяка жете албайбыз. Мунун баарын чынын айтканда кустуруш керек. Бая Жапекеев айтып атпайбы, кустурабыз депчи. Ошону кустуруш керек. Буларды эмне үчүн дегенде заводду алып келиш керек. Биздин программабызда да бар. Тамеки отурусун качан көтөрсө болот. Тамеки чыгарган завод курулуп, ал завод элдики болгондо, ошо жерде өстүрүп аткан дыйкандардыкы, заводдо иштеген рабочийлердики болгондо, ошондо элге төлөнүп аткан элдин тамекинин баасы 200 сомго чыгат. Бул жомок эмес. Заводдун ээси дыйкан өзү болот. Өзү болот. Өзү болмойн канчалык биздин кулунубуз деп бизнесмен эметсе, ал өз кызыкчылыгына иштейт. Биринчиден, жанагы олигархтарыбыз, байларыбыз бар деген бул жомок. Андай завод сала турган Кыргызстанда жок. Бай жок. Байлар жок. Мурунку президенттер болбосо, чиновниктер болбосо, бизнесте анчалык акча жок. Анчалык акча жок. Ошондуктан бул завод керек. Ал заводсуз тамеки отурусу чыкпайт. И ал заводдун кожоюну жөнөкөй, ошол дыйкан болуш керек, ошону иштетип аткан рабочийлер болуш керек. Алсыз баасы да чыкпайт, тамекинде да чыкпайт. Эгерде ошентсе, кредит да керек жок, эчтеке керек жок. Ошол тамеки өндүргөн дыйкандар бир топ акча табат эле. Өзүңөр салыштыргыла. 25-30 сом, азыр бүгүнкү күндө 80-90 сомдон алып атат. Казакстандык компаниялар 150 сом, баягы начарраак сорттор менен, жакшы сорттор 200 сомго чейин. Бул реалдуу баа. Орто эсеп менен сигареттин баасын 50 сомдон алсак, 1 килодан 500 сомго сигарет сатылат экен. 500 сомго. Ошо 500 сомдон 100 сом, 200 сом бул көп акча эмес. Ар жакта дагы 300 сом турат. 300 сом бул заводдун пайдасы, алып аткан тамекинин кагазы, коробкалар бардыгы санаганда Анча кеткен чыгымдар. Анча кетпейт. Ошондо заводдун өзү миллиард деген акча. Мамлекет миллиард деген акча алат. Мамлекет миллиард деген акча алат. Ошол үчүн ал завод керек, салышыбыз керек. Түштүккө чоң завод салабыз деп атпайсызбы, тамеки тармагын өркүндөтүү үчүнчү? Биринчи ошол заводду салгандан кийин заводдун ээси эл болот деп атасыз. Заводду салыш үчүн да акча керек да. Акча бар. 5 жылдын ичинде негизи айыл чарбага 40 миллиард сом кредит берилиптир. 40 миллиард. Андай заводдун бир 20-сын салса болот. Ал акчага. Бул бир. Экинчиден болгону бир 20 миллион доллар. Эмне? Ал акчанын ээси эл. Эл эмне өзүнө
элге байып завод курган жарашпайбы экен? Жарашат эле, салат эле. Кудайым буйруса. Баардыгы алдыда. Башка жолубуз жок. Башка жолубуз жок. Сиздин оюңузду түшүндүм. Жыйынтыктаганда мындай да, жанагы айыл чарба тамагына, тармагына, өсүмдүк өстүрүү тармагына, тамеки тармагына деп толтура кредиттер алынган, гранттар алынган, мамлекетке келип атканда, анан ошолордун баардыгы жерге сиңгендей суу сиңип кетип атпайбы? Жок, жерге аны сиңген деген максаттуу жумшаш керек болчу да, чынбы? Бир заводду ал жөндү. Эмки передачада мен аны айтып берем. Каяка кеткенин. Ал кайрылып келип атат. Кредит менен гранттардын дарегин билесизби? Билем, аны да айтып беребиз. Эгерде ага чейин экөөбүздү бир баля кылып салбаса, уккандар. Кудай сактасын. Кудай сактасын.